Beyiş Nuru. Урматтуу ушул видеону көрүп жаткан бир тууганым. Дүйнөнүн мүшкүл иштеринен 5 мүнөткө арылып туруңуз. Бул видео маанилүү. Даяр болсоңуздар, баштадык. Күнүгө түн жарымда уйку качкан кезде же таң эрте жүрөктө өйүгөн суроолор бизди кыйнайт. Жашоо. Токтоостон тынбастан агып жатат. Проблемалар, ар кандай маселелер аны менен кошо бизди курчайт. Эми кантем? Кантип чечем бул маселени? Эмне кылам? Кимге барам? Мага ким жардам берет? Ооба, ар бирибизде бар мындай абал. Ар бирибизде. Кээ бирибиз үй алып алыш керек эле деп санаага батсак, кээ бирибиз ооруу менен алпурушабыз. Кээ бирибиздин ишибиз жүрүшпөй кыйналып турабыз. Кээ бирлерибиздин карызыбыз көп болсо, кээ бирлерибиздин жөн гана машинебиз бузулуп калды. Кээ бирибиз үй бүлөбүз менен араздашып жүрөбүз. Кээ бирибиздин жакыныбыз кайтыш болуп, ажырашуу азабын чегип олтурсак, кээ бирлер үчүн ашыкча салмак азап болуп жатат. Кыскасы, азбы көппү ар бирибизде проблемалар бар. Кээ бирөөлөрүбүз жөн эле сыгылабыз. Бир жака баргыбыз келет. Оюн күлкү шаан шөкөт болгон жактарга баргыбыз келет. Алыс жактарга кеткибиз келет. Кээде эч жерге батпай, кенен дүйнө тар болуп калат. Мындай абалдарда эмне кылыш керек? Бизге ким жардам берет? Ким? Элестетиңиз. Сиз жалгыз чөлгө саякатка чыккан атасыз. Сизде эки жол бар. Биринчиси, ушул чөлдүн кожоюну болгон падышанын аты менен чыксаңыз болот. Эгер бирөө токтотсо, мен падышанын буйругу менен баратам десеңиз, сизди дароо кое беришет. Эч ким тийиш албайт. Экинчиси, өз атыңыз менен өз күчүңүзгө таянып чыктыңыз. Анда ар бир алдыңыздан чыккан нерсе сизди коркутуп үркүтүшү мүмкүн. Чөлдө канча нерсе болсо да, баары сиз үчүн душман, сиз үчүн коркунучтуу. Ушул сыяктуу эле бул дүйнө да чөл сыяктуу, о менин бир тууганым. Бул чөлдүн падышасы Аллах Таала. Бул дүйнөдөгү ар бир нерсе атом, нейтрон, протондон тартып, тээ галактикаларга чейин Аллахтын көзөмөлү, башкаруусу алдында. Сен да биринчи жолоочу сыяктуу Аллахтын буйругуна баш ийип, Аллахка гана таянып, жашоо жолуңду ула. Сага душмандай болгон нерселер сага дос болот. Эненин курсагында жаткан наристенин ырыскысын берген Алла, сенин ырыскыңды да кантип бербей койсун. Болгону Аллахтын бул дүйнөгө коюп койгон мыйзамына ылайык аракет кыл. Эгер ооруу келсе, демек Аллах сага өзүнүн шафи, шыпа берүүчү деген ысмын эстетип жатат. Оору тууралуу өтө көп сырлар, акылмандуулуктар бар. Аларды окуп үйрөн. Бизге жакындап келе жаткан оор маселелердин артында сөзсүз бир сыр, бир акылмандуулук бар. Анын артынан Аллахты таанып бил. Эгер өлүм жаман нерсе болгондо Аллахтын эң сүйүктүү кулу, аалам анын урматына жаратылган зат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өлбөйт эле. Ал саллаллаху алейхи ва саллям жана башка пайгамбар, сахаба, аалым олуялар кабыр ааламына кетишти. Алар бизди күтөт. Демек, бул ааламдагы убактылуу милдетин аткарган соң адам о дүйнөгө кетет. Бизден сүйүктүүлөрүбүздү алган Алла албетте кайра бизди алар менен жолуктурат. Мынакей менин оо бир тууганым, башыңды көтөр, кайгырба. Бир Аллахка таян. Аллахка тобокел кыл. Дуанын эки түрү бар. Бирөө алакан жайып кылынган дуа болсо, экинчиси кыймыл аракет менен кылынган дуа. Бул эки дуаны эч токтотпойлу. Алла бир хадисте колум мени кандай тааныса ага ошондой мамиле кылам дейт. Ооба, ушул жерди кайра артка түрдүрүп көрүңүз. Колум мени кандай тааныса ага ошондой мамиле кылам деп жатат Алла. Демек биз Аллахты тааныткан илимдерди көп окушубуз керек. Кечиримдүү, ырайымдуу, мээримдүү, каардуу, ырыскы берүүчү деген сыяктуу ысымдар менен Аллахты тааныйлы. Алла берүүнү каалабаганда каалоону бербейт эле. Тагыраак айтканда, ар бир адамга Алла каалоо сезимин берген. Демек биздин каалаганыбызды Алла берет. Болбосо бизге каалоо сезимин бербейт эле. Биз сураган, каалаган нерселер бизге пайдабы же зыянбы ошого жараша берет. Мисалы, кичинекей бала докторго барып, доктор деп чакырса, доктор албетте угуп жатам деп баланы карайт. Бала мага тээтиги дарыны бериңизчи десе, доктор же ошол дарынын дал өзүн берет, же андан да жакшысын берет, же балага зыян болгондугун билген үчүн такыр бербей коет.
Ошол сыяктуу эле Аллах Таала бизге эмне пайда, эмне зыян баарын билүүчү. Биз сураган нерселер азыр берилбей жаткан болсо, демек биз үчүн ал нерселер эртерээк. Эң негизгиси үмүт үзбөй аракет кылып сурай бериш керек. Аллах Талак сүрөсүндө ушундай деп буйрат. Ким Аллах үчүн такыва болсо, Аллах ага чыгуу жолун көрсөтөт. Жана ойлогон тараптан ырыскы таап берет. Ролик Рисалей Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.